Ассалому алейкум, кандайсыздар? Талас областы, Манас району, Семетей айылынын тургундары. Семетейде участок сатыкка чыгып атат. Мына сиздер көрүп тургандай, ушул жер жашылданган жер, бул жер. Бул жердин мекен жайы болсо, бул жаңы көчө экен негизи Семетейдегичи. Түшүндүрүп берейин. Бул главный Ажыбек Датка көчөсү, нары жагы трасса, больницага кете турган көчө. Бул ошого, больница жакка, тарапка жакын да. Анан бул жакта Кызыл Туу көчөсү бар, Кемелидин Жаманкулов көчөгө чыгып кете турган. Бул жакта ошо Кызыл Туу көчөсү менен, ортосу менен кирип келе турган жол бул. Бул негизи наркы тоо жакты көздөй эмес, наоборот, бул ошо мындай центрди көздөй кайрылган немеде да, ылдыйды көздөй түшөбүз ошондо. Бул көчө болсо лицейдин көчөсү, туугандар. Мына бул жакта ошо лицейдин көчөсү бар атайын, мына до конца ушул. Бул жакта билгендер бар, билбегендер да бар да. Болжол менен түшүндүрүп бердим. Анан ошо телефон номери экранда турат кожоюндун, ошого да байланышып таап келсеңиздер болот. Дрон менен учуруп көрсөтүп берейин десем, эми кожоюндун талабы экен ушул. Общий аянты 25 сотый экен, туугандар. Ошону чагылдырып көрсөтүп берейик эми. Бул жер өзү негизи көп, почти көп жылдан бери келген эмес элем. Тамдары да салынып калыптыр бул жактарда, кадимкидей сонун көчө болуп калыптыр. Мына куму бар экен, ташы бар экен бул жерде, баарын даярдап койгон экен, там салабыз деп. Анан эми азыр сатыкка чыгарып аткан экен, бирок документи баардыгы, кызыл китеби бар экен да. Ушул кожоюндары бул жерде жүрөт азыр. Мына ушул жер, мына талга чейин бул жагы болсо билинип турат. Бул жагы болсо, бул жерде арык бар, ушул билинип турат. Анан этеги айдалып турган жер. Мына этегине келдик, бул жагы болсо арык билинип турат. Анан бул жакта негизи арык болгон экен. Анан эми бул ким, кошуналарбы, арыкты жаап салып, айдап салган экен да. Аны эми силерге тактап берип, мындай жер адиси менен өлчөтүп, анан силерге мындай неме кылып берет. Проблема жок бул жагынанчы. Ошол азыр эми бул жактын баасын сурайык, кожоюну канча дейт баасын. Сонун тегиз жерлер экен, бул жакта теректер бар экен, анча мынча теректер. Жакшы, сонун көчө негизи, эки көчөгө тең жакын. Бул жакта болсо жаңы мечит бар, ушул Умар мечити. Бул жакта кичинекей мектеп бар, мына билинип турат, бул жакта ушундай мектеп бар жакын. Бул главный трассага чыгып кетебиз бул жактан. Билбейм, мына кожоюн ойлонуп атат эми, баасын кандай дейбиз деп. Айтыңыз эми, канча, оюңуз кандай болуп атат? Ошо сиздин дагы немеңиз да, өзүңүздүн эркиңиз. Анан сатып алуучулар да өз баасын берет анан. Договорный деп коет. Мына кожоюндун талабы экен бул эми, договорный деп атат. Эми өзүңүздөр ошо экрандан номерге эринбей байланышып, чалып неме кылыңыздар. Мага деле баасын айткан жок. Чалып, мына могу жерге кызыккандар болсо, алып калсаңыздар болот. А келсе, эми тактап бересиздер, жер адис деген бар бул жерде, кайрадан кайра чейин. Кызыл китеби бар да. Ооба да, ошо менен таштар да төгүлгөн экен, таш, кумдар даяр экен да. Мына тал да сиздики да. Ооба. Буюрса, жакшы. Мына тамдар салынып калыптыр сонун болуп. Мына жака да баш жагына тамдар туруп калыптыр сонун, жакшы. Буюрса, келиңиздер. Жер деле жанагындай таштак жерлер эмес экен, мындай жакшы эле жерлер экен бул жерде. Таштак эмеспи? Картошка тигилген, жакшы экен буюрса. Талас областы, Манас району, Семетейдеги ушу жаңы көчө экен, көчө деле билинбейт. Ушул Кызыл Туу көчө менен кирип кетебиз бул жака. Мындай до конца чыгып кете турган жол барбы же тупикпи бул жагы? Лицейден чыгып кетет экен, кошулуп кетет экен. Кыскасы, ушундай экен да. Анда байланыш кыла буюрса.